Ман колума тийген. Кыйын, ошол жерде айтат, кыйын катын эрин кан кылат деп. Анан сеники силерге кыйын. Ата бекер эле кылып атасың. Болор иш болду. Мына Султан мурун акыркы катынына келиби, эки эркек, бир кызын кууп, бөлөк катын алып алып, анысы үй салып, могу жер салып турганда, былтыр келдиби, мына турат азыр. Кичүү баласы уулду болгон өгүнү. Аны Чын Темир деп ат коюп атыр, менин чын темиримди көрүп. А сени болсо жана чаппадымбы? А сен курсак менен, курсакты, маянын курсак, мая менен эмеде жүрүп барып келдиң, Кызыл Кыяга чейин барып. Жегем келип, абам начальник болуп, анан көчүрүп келген тетиги столду, тетиги эне Кызыл Кыядан келген. Муну эмне кылабыз дейт. А мен алам деп, мен алып алгам. Сен курсакта жүрүп алып келген. Анан сага өзү ат коюп атты, көзгө көзү эне эркин болот деп. Ошо мая көзгө жегенден кийин болгон болуп атпайсыңбы сен. Эркин болот деп көп ишти кылып салды. Анан энеси бүттү.